Өлкөдөгү жалпы мектеп бүтүрүүчүлөрү үчүн Ош мамлекеттик университетинин жогорку окуу жайга даярдоо борбору тарабынан rtest.kg жалпы республикалык тестке даярдыкты текшерүүчү сайты жана мобилдик тиркемеси иштелип чыкты. Аталган сайт онлайн түрүндө жалпы республикалык тестке даярдыкты текшерүүгө мүмкүнчүлүк берет. Алдыда сайтты иштетүүнүн жол жоболору менен таанышып алыңыз. Каалагандай ноутбук, смартфон, планшет аркылуу каалагандай браузерди колдонсок болот. Браузерди жүктөп, rtest.kg сайтын жазабыз. Сайттын негизги бети ушул көрүнүшүндө болот. Эң алгач биз катталышыбыз керек. Катталуу кнопкасын басып, ачылган талаалардын баарын толук туура толтуруп чыгабыз. Сыр сөздү өзүбүз каалагандай беребиз, унутпай тургандай, эсте кала тургандай кылып беришибиз керек. Кирүү кнопкасын басабыз. Бир жолу катталгандан кийин кийинки катталууда түз эле, кийин катталбай эле түз эле жазып кире беребиз. Телефон номерибизди, сыр сөздү жазып, кирүү кнопкасын басабыз. Эгерде сыр сөздү унутуп калсак, анда «Забыли пароль» аркылуу калыбына келтиребиз. Кирүүнү басабыз. Бул жерде тестти 24 саат ичинде чыгып кеткенден кийин кайра улантып иштесек болот. Биздин убактыбыз токтоп турат. Кайра киргенибизден кийин ошол убактыбыз улантып кете баштайт. Байланыш, окуу жайдын аталышы, ЖРТга даярдоо борбору жөнүндө маалымат бар. Эрежелерди басканыбызда эрежелер чыгат. Бул эрежелер менен толук таанышып чыгышыбыз керек. Тест. Мында негизги тест математика, кыргыз тил, кошумча химия, биология боюнча тесттер бар. Тесттерди толук тапшырып бүткөнүбүздөн кийин жыйынтык рейтингке чыгат. Эгерде топ 30, негизги тест боюнча топ 30га жетишсек, анда эң жогорку балл алган 30 окуучунун катарында турабыз. Бул жерде мектептин аталышы, баалы, дареги жазылат. Эгерде топ 30га илинбей калсак, анда рейтинг кнопкасын басып, жалпы рейтингди көрөбүз. Бул жерде баардык тест тапшырган окуучулардын тизмеси жайгашкан. Аны атыбыз боюнча издесек дагы болот. Менин натыйжамда биздин баардык тапшырган маалыматтар чыккан. Андан сырткары негизги тест сертификатты бассак, сертификатта баардык математика, арифметика, геометрия, окшоштуктар, сүйлөмдөрдү толуктоо боюнча канча туура, катасы чыгат, ошондой эле жалпы баллыбыз чыгат. Бул сайтты жана мобилдик тиркемени республика боюнча бардык абитуриенттер колдонууга болот. Андыктан карантин учурунда убакытты текке коротпой, билимиңизди текшерип, аны андан ары өнүктүрүүгө жумшаңыз.